Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандастар! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан өзүңүздөр көрүп турган аттын дерзкий сатылат экен. Мына, өзүңүздөр көрүп турган красавчик ат сатууга чыкты. Мына, акырына чейин көрөбүз, туугандар, кандай ат келди. Сиздер менен маалыматына чогуу күбө болсок, атты байкаңыздар. Узактан, жакындан көрүүчүлөр, жакшы чыгарылыш тартуулайлы сиздерге. Мынакей, ат жакса, бармакчаны көтөрүп, лайк басып коюңуздар, туугандар. Бекзаттын красавчик аты сатууга чыкты. Бекзат, ассалому алейкум! Салам, келиң, рахмат. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Өзүңүз жакшысызбы? Аттын зору чыгат экен, буюрса. Зор, ака, кудай кааласа. Мощный ат чыгат экен, а? Мощный, ака. Бул Өзүңүз. Мында Сапсың, ака. Теллей түшүп турбу? Ат турган ат эле, дең расыл экен. Ат турган атпы? Ооба. Мына күнгө байланыштуу мына күн чыккы чейин терлеп кетти, ака. Жаныбар. Буйруктары. Мына, атты өзүңүздөр соруларын да байкап турасыздар, алдынан, артынан көрүңүздөр. Эми бул туруп калган, Бекзат? Ооба, ака, бир 2 айдан бери туруп калыптыр эле. Теллей түшүп тур го. Анан оңа келгенден бери кичине кичине минилип атып, минилгенге кирбейт болду. Мына, күн ысыкты көрүп турасызбы, ака? Температура да ысып кетти деген, э? Аттын күчүнү тарта бериң, ака, бир. Эми баягындай эртең менен же кечинде эле тартчу болуп калып турат да. Ооба, ака. Ысык болуп калыптыр. Мына, ысыкты караң, ака. Канча жаштагы ат чыгарабыз, Бекзат? Ака, бул жаңасы. Жаңасы, 4 жашар. Ооба. Мына, тишини бир көрсөтөп экен, азыр бир жагына сай элек, расыл, ака. Бир жагынан сай элекпи? 4 жаш. Туруп көрсөтүп коелу, э. Мына, азыр эмесин. Мына, расыл, ака, мына. Булун тиштери менен турат, мына. Жогул дейм, мына. Үстүнө сай элек, мына. Үстүнө сай элек Ооба, экен, э? үстүнө Мына, сай элек. жакшы Жаңасы, көрүнбөйт, э? расыл, ака. Жаңасы, 4 жаш. 4 жаш. Туяктары таза. Таптаза, расыл, ака. Жаныбардын породасы кандай болду, породасы? Ака, Россиядан келген экен, түбү. Түбү орустун жылкысы. Орустун жылкысы, ака. Кудай кааласа, ака, аттын иши, кудай кааласа, анан ноокатта байгеге чалып жүргөн аттардын бири. Байгеге чабылган ат. Анан, ака, улагын өтө күчтүү эле мактап беришти. Улагы мактоо менен келдиби? Өткөндө бизде акыркы улак эмеде токтоду, бир жума болду, али интернетке чыгып кеткен улак менен токтоду. Кудай кааласа, ака, аттын келечеги алдында, расыл, ака. Кудай кааласа деген. Кандай кирип чыгып результаттарды кылган бекен? Өтө сонун берди, ака. Өтө сонун деп Ооба. келди. Мына, курсуктары ham өтө жинди экен. Бою канча чыгат аттын? Бою бир 65 менен 60тын. 60-65тин аралыгы. Кайманат койдуңбу атка? Кобра, ака. Кобра кайманатындагы ат. Башты таштабайт да вообще, расыл, ака. Мына, секин эле бастырчы бу. Суу алып кет. Сүрө деген, э, жаныбар. Мынакей. Буйруган ушундай да, расыл, ака. Куйрукту тик көтөргөн кобраны көрүп турасыздар, туугандар. Мына, туура келсе, көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер. Ака, просто. Мына, күндү караң, ака, ат суу болуп кетти. Тени башына жебичине жооп бересиң, а, Бекзат? Расыл, ака. Келип көрүп, атты минип көрүп, анан акчасын айт, а? Сабарлап келсе, чабып ала берсин, ака. Таңга маал келсеби? Текшерип көрүп ала берет экен ошондо, Бекзат, э? Сабарлап келип, мына, күн салкындаганда ала берсин, ака. Күн салкындаганда Ооба. келип туруп, эмен атты көрүп, кармап көрүп туруп, колду кармай берет экен, э? Ооба, ака, бул ноокатта байгеге дагы чалып жүргөн ат деп беришти да. Мына, кабактарын өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Мына, мойнуга карап кобра деп койдум, ака. Кобра деп койдуң. Мурунку ээсине мактоо менен келди дедің, э? Ака, улактары ham гарантия деп берди эми, ака. Гарантия деп келди. Эми жаңасы нерсени көп эле гарантия бере берсең ham болбойт. Эми келечегин алган адам жакшы үйрөтүп. Өзү 4 жаш экен Ооба, болгон 4 жаш, деген, э? Эми, Бекзат, үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү форма өтө күчтүү атты, ака. Формасында мынандай видеодо да көрүнүп турса керек, туугандар. Повороттору ham жинди, расыл, ака. Ордунда токтой. Муну баягындай беш бешке чабам десе ham богудай, э? Жеңил бат. Болот, ака, кудай кааласа. Бекзат, баасын ач, токтотчу эми. Ака, баасы жеңил, ака. Жеңилби? Ооба. Канча? 3000 доллар. 3000 доллар. 3000 доллар. Доставкалар болот. Сөзсүз, ака, мына сезон бүткөнүгө байланыштуу бул, ака. Коңшу мамлекеттерден келип коркпой сурай берет, а? Коркпой, ака, боюна аттан ич ишик пишик кыжалат болбой келе берет. Номерлерди айтып өтсөң. 224 менен. +996 224 менен. 73. 73. 69. 69. 69 номер. 69 номери менен байланышасыздар, туугандар.